Жоголсо жоголот тил, уулуң да, кызың да жоголот бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың колу бутсуз мунжуга тоголок бир. Кылычты кыя чапкан тил, кыргызын барктап баккан тил, кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил, кырааты менен сүйлөсө, кытайга дагы жаккан тил, эчен ашуун ашкан тил, элин барктап баккан тил, элдигин элин жоготпой, энедей сүйүп баккан тил, эр төштүк Жаңыл, Курманбек, эпостун баары баткан тил, акын багын ачкан тил, акылды элге чачкан тил, башынан сактап жатайткан бабабыз Манас баткан тил, ааламды элге таанытып, Айтматов багын ачкан тил, акындар чыккан ак таңдай, ак калпак элге таркалбай, Арстанбек жеңи жок, алтындай сөзү баркталбай. Канча мурас жок болду, кагазга жазып сакталбай. Элдигин элим эркин эркиндик эчак алсак да, эчен бир мыйзам жазсак да, элдик тил болбой. Кимдики эле ал? Аягынан баштайбы? Эркиндик. Эркиндик эчак алсак да, эчен бир мыйзам жазсак да, элдик тил болбой эне тил, эчен жол калды арт жакта. Себеби ар ким сүйлөйт ар башка. Болдубу? Жок.